Assalomu alaykum qirg'izelim. Men bugun yaxshi yangilik o'qdim. Hukumatning aytuvisiga qaraganda, Xitoydan biltirqiga qaraganda biyil az kiribdir Xitoyliklar. Chunki biltir 35 ming Xitoy kirgan bo'lsa, biyil 34 ming Xitoy chiqib ketdir. Bo'lgani 1000 Xitoylik qalibdir. 1000 Xitoydan dagi 600 Uyg'urlar ekandagi 394-ü Xitoydan kelgan qirg'izlar ekan ko'rsa. O'shanda bo'lgani al tele chistik Xitoy bor ekan. Ana o'shuning uchun churildasha beramizmi? Madumarov 60 ming Qitay uylandi Qirg'izga deb atat. Kuyovlar ekan 60 ming. Emal 60 ming kuyovlar Qitay emas ekan ko'rsa. Ishonmasanglar pasportini qarab ko'rgula. Qirg'iz deb o'ylab yozilib turadi. Ana qayerdan Qitay bo'lgan o'g'li. Bizda al tele Qitay bor. Chistina. Gimeli Qirg'iz gim bo'ldik. Vaqtinda Manas atamiz 40 ele chorosi menen butunlay Qitay elini titretib turgan ele. Азыр биздикилер 120-сы бир бөлмөгө тыгылып алып, титирей олтурат. Бул жак Жыл массив мурас ордо. Ол жер школ салынып атат, жаңы школ, ультраса. Муну өкмөт койгон моосуну. Люкү жок, моону басканда суу чыгып атабы же мяктан чыгып атабы, моону өкмөт толобот. Бир жумада бир жолу сууну сордуруп коебуз. Эртең күнү мондой болот, жарылат мондой болчу. Мен түшүп кетсе ким тилет эртең? А, моо дубал болот да, коркунучту. Эгерде бул дубал дагы түшүп кетсе, ким тилет? Ушуга бир карап коюстарбы? Бүт жака кайрылды, кварталны кайрылды. Адакан албаянда келишкен болчу, келип, бияктын барын кезисез салышкан болчу дегенде мындай деп точный жообун айтпай. Бүтөм силерден жооп. Первомайский район, Жылмайский монастырда, село Озерный. Нам надо. Я ищи жаре, и не бог сам на жила. Да, я не. Нам надо ищи, и не. Ай, да. Мантып карзады, машиналар чеке учуатат. Дилер иштебейт. Жалаватта. Дилер машинасын да көрбөдүк, мына суруш керек эле. Бул кышка акча алышат. Акча эмне кылышат билбейм. Бул Тинбек деген начальник бар, бул Тинбек. Не кылып атат, курсан семиртип алып чаңдайып жүрөт. Министр карабайт. Чубан бир көңүл бүлүп кош келген министрлер дагы. Губернатор болсо тукум басып жатат үйүндө. Кыймылдабай. Каяктан болсо да гарант акча издеп. Акча түшүп атат экен деп. Аким болсо вообще чейине кирип кеткен. Толтура фамилия, толтура деп. Ассалому алейкум. Кыргыз калкы мына көргүлө моо Кытайды. Токтогула Гоголянын бурчунда туруп алып сийип атыптыр. Кармап алдым. Сийип атасың, эмне сийип атасың, туалетти көргөсөйүн десем. Бул мени муштап атат. Муштап атат. Анан ушу Кытайлар ушунчага жетишиптир, ушинтип атышат мына. Тартпа дейт. Кушлы, кушлы!
Indan tembuyu cayak tak.